Ассалому алейкум, урматтуу Кыргыз Авто Инфо каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Сиздер үчүн бүгүн Ош Чапалак базарында Портер, Лабо, Дамаз үлгүсүндөгү автоунаалардын бааларын билип беребиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Туугандар, 500 000 сом экен. 2005 жылы чыгарылган, 2,6 объем, 10-12 литр расход, механика. 2005 жылы чыгарылган, свежий перегон дейт. Бул жака төрт адам отургучу бар экен, төрт адам отуруучу. Анан жүк жүктөөчү жагы бир аз кичинерээк, бирок болот. Бул жака төрт адам отурат. Мобул жакта көргөнүңүздөй, ал ачып көрсөтөйүн. Алуучулар болсо 554 менен 97 06 00 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Так, дагы бир Портер 2, 2014 жылы чыгарылган экен. Бул объем 2,6, 7-8 литр расход, механика. Мунун баасы 750 000 сом, кеми бар. Мына арткы көрүнүштөрү бүт баары жаңы. Бул да свежий перегон экен. Ички абалы. Так, алуучулар болсо 554 менен 97 06 00 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Портер 1 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2003, 2,6 объем, 8-10 литр расход, механика. Баасын канча дедиңиз? 470. Баасы 470 000 сом экен. Байланыш үчүн телефону, алуучулар болсо 550 менен 33 60 34 номерине чалып кеңири маалымат алсаңыздар болот. Базарындагы сатуучулары. О, ички абалдары, бул да свежий перегон сыяктуу окшойт экен. Иштери таптаза, жапжаңы, мобу көрсөңүздөр болот. Дагы бир кайталап өтөйүн, алуучулар болсо 550 менен 33 60 34 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Так, дагы бир Портер 1 үлгүсүндөгү автоунаа, баасы 450 000 сом экен. 2003 жылы, 2,6 объем, 8-10 литр расход. Алуучулар болсо 555 менен 10 35 45 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Сиздерге мобул ички абалдарына бир көрсөтүп өтөлү. Мына. Так, пробеги 190 000 километр экен. Арткы абалдары. Кабинанын ичинде бир сыйра сиздерге көрсөтүп өтөлү. Мобул кабинанын ичи. Так, достор, эгерде сиздерге биздин тартып жаткан видео жагып жатса, лайк басып, жана ошондой эле каналга подписаться басып коюуну унутпаңыздар. Мунун баасы 450 000 сом экен. 2003 жылы чыгарылган Портер, 2,7 объем, 8-10 литр расход, коробкасы механика. Ал эми номери болсо 5755 менен 47 00 71 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мына арткы жактарынан көрсөтүп коелу. Так, дагы бир Портер, баасы 550 000 сом экен. Портер эки үлгүсүндөгү автоунаа, 2010 жылы чыгарылган, 2,5 объем, коробкасы айтпаса деле белгилүү экен, баарыныкы механика. Ал эми номери 707 менен 99 91 91 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы бир номери 555 менен 64 34 24 номери. Ал эми биз ага карай бул жакта ички көрүнүштөрүн көрсөтөлү сиздер үчүн. Ички көрүнүштөрү бүт таптаза. Ал эми пробеги болсо 360 000 километр экен пробеги. Баллондоруна кайрылып келсек, баллондору жакшы абалда, кышкы абалда экен. Түсү көк түстө. Бул машинага мындай карасаңар, эч кандай салымдын кереги жок. Так, бул Портер баасы 450 000 сом экен. Ал эми 2003 жылы чыгарылган, 2,7 объем, 8-9 литр расход. Ал эми алуучулар болсо 552 менен 456 456 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы бир номери 0555 53 53 56 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Азыр биз сиздер үчүн ички абалдарын көрсөтүп берели. Ички көрүнүштөрү жакшы экен. Бул Портердин арткы абалдары, арткы жүк жүктөөчү жагы. Портер эки үлгүсүндөгү автоунаа, баасы 530 000 сом, кеми бар экен. 2009 жылы чыгарылган, механика, 8-9 литр расход кылат экен. Ээсинин байланыш номери 0554 менен 34 44 09 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Кеңири маалымат үчүн ушул жактан алып сүйлөшсөңүздөр болот. Мына сырт жактары, баллондору да жакшы абалда экен. Ички абалын көрсөтөлү. Ички абалына келсек, могу пробеги 143 000 километр экен пробеги. Мына аркы жактары, отуруп кетсеңер да болот, аркы жагы мына лишний адамдар. Мына аркы жагынан дагы бир сиздерге тартып көрсөтүп коелу. Бул жерде багаж бар экен, ключ жана башка ошол сыяктуу нерселерди салсаңыздар болот. Кыргыз Автоинфо каналы азыр сиздер үчүн Лабо жана Дамаз үлгүсүндөгү автоунаалардын бааларын тартып беребиз. Лабо үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2004, 0,8 объем, газ бензин экен, коробкасы механика, 500, алуучулар болсо 556 менен 11 51 88 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мунун азыркы баасы 220 000 сом, кеми бар. Так, Лабо 1999 жылы чыгарылган, Баасы 200 000 сом, кеми бар. 0,8 объем, 6-7 литр расход. Механика. Алуучулар болсо 556 менен 11 51 88 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы бир Лабо, 2004-жылы чыгарылган, 0,8 объем, коробкасы механика. Ал эми 100 метрине 6-7 литр жейт экен. Баасы 230 000 сом, кеми бар. Азыр сиздерге сырткы жана ички абалдары жөнүндө тааныштырабыз. Арткы жактары, жүктөө жактары. Достор, дагы бир айта кетүүчү нерсе, дагы бир айта кетейин: эгерде видео жакса, лайк басып жана ошондой эле каналга подписаться басып коюуну басыңыздар. Баскандан соң сиздер биздин каналда чыккан видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыздар. Алуучулар болсо 556 менен 28 19 00 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы бир номери 0779 77 10 28 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Деу Дамас, 2000-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 7-8 литр расход, коробкасы механика. Баасы 130 000 сом экен. Алуучулар болсо 550 менен 74 07 74 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Сатылды да энди. Ушул, дос, урматтуу катталуучулар, биздин каналда биринчи жолу болсоңуздар, дагы бир айта кетчү нерсе: подписаться басып коюуну унутпаңыздар. Бул бала кайра кайра эле подписаться деп айта берет экен деп жиндемеңиздер, сиздерден сураныч. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Кийинки базар дагы машиналардын бааларын билип беребиз.